Uşunun çeç biz de ümit döndürmeyi bir açığın ayıp koysanızlar biz şunun çalık suranağız. Kenente akçanın kaygayı sanağa saldı. Bizden yüzün jaşıruğunu surangan jaran Oştuğu orkanada sanitarlı kızmatker bolu iştegen. Ayımga oor jük jüktölüp kazolgan jarandardın sögün juup turgan. Al uçurda salamatıkta sakto ministerlige kızıl zonada iştegen kızmatkerlerge koşumça mayana tölüp turgan. Üybülülük muhtajlıktan ulam ömürün toğı kelge salıp iştegü maşbur bolgan. Turptardı hemisi sanitarka olgandan kiyin bardık kıyınçılık bardık tazalıkka sanitarkalar jüup beretti. Мен ошол коделе макул болуп иштеп акча керек муктаждыктан мен кирип иштегенге өзүм мыктыяр менен киргемин. Экинчи рет кызыл зонага кирип иштеп баштаган салыштырмалы июль айында оору күчөп өлүм дагы көбөйгөн. Ал учурда дарыгерлерге сактануу кийими дагы жетишсиз болуп турганын айткан кызматкер жансыз денени жууп жаткан учурда илдет жоктуруп алганын айтууда. Күнүнө 2-дөн 3-дөн турупту мен өзүм колум менен обработка кылып салафанга ороп анан скорыйга немеге моргка алып кетишчү эле да. А мен мүмкүн болушунча эки аттандым, форманы кийдим. Ошонту иштеп жүрүп ооруп калдым. Ооруганыма байланыштуу ошол жерден лечение алдым. Бирок эми обострение калат экен. Бирок биздин акчаларыбызды убагында төлөсө да кеч болсо да 36 миңден айлыгыбызды алдык. Саламаттыкты сактоо министрлигинин убадасында илдетти кызмат учурунда жоктуруп алгандарга 200 миң компенсация төлөө мүмкүнчүлүгү ажыратылган. Каражатты алуу үчүн тиешелүү документтер даярдалганы менен 5 айдан бери жоопсуз болуп жатканын айтууда. Адышка болуп калып атам. Лечение алайын десем акча жок. Жолдошум ооруйт. Мени карай турган балам да сироз болуп ооруйт. Ошон үчүн мен муктаждыктан келип отурам. Ушуну чечип бериңизди суранам. Ош шаарында илдетти 309 дарыгер жоктуруп алган болсо, кенемти акыны 4 кызматкерге гана төлөп беришкен. Калгандарынын документтери каралып жатыптыр. Артка кайтарылган документтер дагы бар. Анткени кенемти акы оору ПЦР анализден аныкталганда гана төлөнөт. Пневмония болгондорго каражат берилбесин билдирет. Анализди чыккан анализди тастыкталса, мына ошондой өздөрүнүн талаптары бар. Эгер ошол талаптары толук аткарылып, документтери туура топтолсо, мен ойлойм, бардыгы алыш керек. Ошол расчёттордун чыгарып, эмгек кошумча эмгек эсептеп атат, ошону бизге бүгүн эртең бизге берсе, биз ошондой эле Бишкекке заявканы жөнөтүп, мына жакын күндөрү төлөп беребиз, ноябрь айынкын. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду ал 200 миң компенсация боюнча төлөбөйт да, тиешеси да жок, ал саламаттык сактоо министрлиги төлөйт. Бул арада кыргыз өкмөтү коронавируска кабылган медицина кызматкерлерине кенемте төлөө үчүн документтерди кабыл алууну убактылуу токтотту. Мурда кайрылгандардын саны көбөйүп кеткендиктен карап чыгууга убакыт талап кылынат. Ошол кездеги бюллетен жок болуп калып атат же ошол больницада иштегендердин ак деп коет, ошолорду толтурбай калып атат. Ошолордун баардыгын биз кайрып берип атабыз. Канча кайра карата батыраак келсе мен комиссияны өзүм көзөмөлгө алып бир бүт бардык азыркы кезде бизде 1600-1700 ак калды. Ошолорду бир декабрдын ортосуна чейин карап бергенге мен ойлоп атам жетишебиз деп. Компенсация боюнча документтер жаңы жылдан кийин кабыл алынат. Кабыл алуу тартиби дагы өзгөрөт. Башкача айтканда пневмония болгондор дагы каражатка ээ болуп калышы мүмкүн. Бирок так айтыла элек. Кыргызстанда илдет тарагандан бери 3932 дарыгер ордуну жуктуруп алган болсо, 80 илдеттен улам каза болду. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчада Асылбек улу, 7-канал, Ош.